Саламатсыздарбы, урматтуу Ой Ордо каналынын көрүүчүлөрү жана ошондой эле кыргыз элим! Сиздер менен бир жакшы бир оюмду бөлүшө кетейин дедим. Эгер туура көрсөңүздөр, комментарий жазып, лайктан басып, каналыбызга катталып коюңуздар жана ой пикир жазганды унутпаңыздар. Азыркы учурда көрүп жатабыз, Кыргызстанда жакшы иштердин көбү болуп жатат. Урматтуу достор, мен айтайын дегеним, Бишкек шаары жакшы жакка күндөн күнгө өзгөрүп жатат. Бирок тилекке каршы адамдар өзгөрө албай жатабыз. Себеп дегенде, тыюу салынган нерселердин баарын аткарбай, сууга түшпө, ичпе, бул жака кирбегиле дегенге карабай, ушинтип кирип жатабыз. А бул жактан мүмкүн тогуруп кетиши мүмкүн, алды буюмдар сынып калышы мүмкүн, ага эч ким көңүл бурбай жатабыз. Бишкек өзгөрүп жатат, а бирок адамдар өзгөрбөй жатабыз.